Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Тех паспорту бар, сатылуучу бир бөлмөлүү квартира чыгып атат. Ошол тууралуу мен сиздерге информация бермекчимин. Аянты 40 квадрат метр болгон бир бөлмөлүү квартира, тех паспорту бар. Анан бул домдо, туугандар, суу, свет, газ, отопление баардыгы киргизилген. Мындайча айтканда, келип эле жашай турган даяр квартиралардын бири. Эч нерсени ойлонбойсуздар, коммуникация бар, баардыгы, тех паспорту бар. Видеону аягына чейин көрүңүздөр. Ремонту дагы, менимче, көпчүлүгүңүздөргө эле жакса керек. Мына караңыздар, өтө шикарный кылып жасаган, баардыгын даярдап койгон. Сатылуучу бир бөлмөлүү квартиранын баасы жана ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылып турат, туугандар. Мен турган жер, туугандар, бул Новохатский подъем тарапта жайгашкан Golden House курган домдун алдында турам. Мына караңыздар, тех паспорттары берилген. Новохатский подъемдон чыкканыңыздарда Калилин көчө Мамуров көчөсү менен кесилишет. Ошол эки көчөнүн кесилишинде ушул домду көрө аласыздар. Сатылуучу квартирабыз ушул блокто, мына бул туштагы подъездде, 12-кабатта. Негизи дом 14 кабаттан турат. Туугандар, 12-кабатка чыгасыздар. Мына ал жакта лифт иштейт, лифт менен чыктык. Бул ошондо мына 12-кабаттын коридору кеңири экен. Мына ушул оң капталдагы квартира сатыкка чыгып аткан учуру, тех паспорту бар, суу, свет, газ, отопление баардыгы киргизилген бир бөлмөлүү квартира, жаңы ремонт, аянты 40 квадрат метр. Бронированный эшикти ачып кирип келе беребиз. Келип эле жашай турган даяр квартиралардын бири. Түз кирсеңиздер, кухня, конок бөлмө, бул жакта санузел. Жакшы да, туугандар, тех паспорту бар экен. Кудай буюрса, келип эле жашай бересиздер эч нерсени ойлонбостон. Бул жагы ТВ зона, ремонттору жакшы, биринчи ээси болуп жашайсыздар, кудай буюрса. Отоплениянын мына ушундай 15тик радиаторлор орнотулган, өтө чоңун коюптур. Кудай буюрса, кышында үйүңүздөр тез эле жылып калат. Занавескаларды илип койгон. Анан, туугандар, мына зерикпей ушул жерден дагы көргөзүп коеюн. Мына көрдүңүздөрбү, домдун алды ушул жерден сонун болуп көрүнүп турат. Лайктан басып, дос тааныш, тууган уруктарга, группаларга ушул сатылуучу бир бөлмөлүү квартиранын видеосун жиберип койсоңуздар болот, алар дагы кирип көрүп коюшсун. Негизи бир бөлмөлүү квартиралар тез сатылат, аны баардыгы эле билет. Бул кухня, жеңелерибиздин экинчи офиси, газ, баардыгы сонун, баардыгы жакшы. Так. Эң негизгиси, тех паспорту бар. Так, бул жактан чыга турган болсок, мына эшикти мындай жабабыз дагы, мына жерден жандырып туруп эшикти ачсаңыздар, санузел. Санузели дагы мага жакты, мындай башкача кылып жасаптыр, өзгөчө кылып. Мощный чоң раковинаны орнотуп койгон. Кээ бир адамдар, билесиздерби, мындай кичинекейине коюп коет, ал вообще неудобный да. Мына полкалар менен экен, кыскасы, жакшы. Баарыңыздарды кызыктырган ушул бир бөлмөлүү квартиранын баасын айтайын. Квартирага кирип, мына солго бурулсаңыздар, ушундай прихожкасы кеңири. Мына жака шкафчик жасалат, кудай буюрса, жасап орнотуп аласыздар до потолка кылыпчы. Ошондо сонун болуп квартира дагы да бир көркүнө кирет. Туугандар, аянты 40 квадрат метр, тех паспорту бар бир бөлмөлүү квартира. Баасы жана ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылып турат. Баарыңыздарга ийгилик! Ушундай сатылуучу бир бөлмөлүү квартираны колдон чыгарбаңыздар. Келип эле жашай турган квартиралардын бири.